Саматова Абиба Абдилямитовна 1980 жылы 30 декабрда Ош обласынын Баткен районына караштуу Самаркандек айылында туулган. 1987 жылы Ош облусунун Баткен районундагы Карл Маркс атындагы орто мектебине 1 класска кирген. 1992-93 жылдары Самаркандек гимназия мектебине которулуп, 1998 жылы мектепти президенттик стипендия менен аяктаган. Андан кийин 1998 жылы азыркы Ош мамлекеттик университетинин табияттануу жана география факультетинин химия-биология адистигине тапшырып, аны 2003 жылы артыкчылык диплому менен аяктап, химия-биология мугалими квалификациясы ыйгарылган. Педагогикалык эмгек жолун 2003 жылы Баткен мамлекеттик университетинин биология жана экология кафедрасынын стажер окутуучусу болуп баштаган. 2017 жылдын сентябрынан баштап Баткен мамлекеттик университетинин табигый илимдер жана математика кафедрасынын башчысы болуп эмгектенүүдө. 2017 жылдын 26 майында Ош технологиялык университетинин алдындагы эл аралык диссертациялык кеңеште Саматова Абиба Абдилямитовна педагогика илимдеринин доктору Чорохун жетекчилиги астында Саркент мамлекеттик жаратылыш паркынын сүт эмүүчүлөрүнүн биокөптөрдүүлүгүн коргоо жана аны өнүктүрүүдө көйгөйлөр темасы боюнча кандидаттык диссертациясын ийгиликтүү коргогон. Саматова Абиба Абдилямитовна 24 илимий макаланын 2 методикалык колдонмонун автору. Анын ичинен 18 макала РИН статусуна кирген илимий басылмаларда, бирөөсү СКОП статусуна кирген илимий басылмаларда жарыкка чыккан. Үй бүлөлүү, 3 баланын мээримдүү энеси.